Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу бизнес партнерлор! Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Күнүңүздөр жакшы өтүп жатабы? Мындай суроо болуп жатат: сайттан стартовая программаны кантип карайбыз, ошол боюнча маалымат берип коесуздарбы деген суроо болуп жатат. Анда эмесе келиңиздер, ошол суроого жооп берелик. Сайттан стартовая программа «Девять шагов» ду караш үчүн өзүбүздүн личный кабинетке киребиз. Адегенде мына кирип алдык, бул менин личный кабинетим. Эми ылдый карай түшөбүз, эң ылдый жагына барабыз. Компания, сервис, анан партнерство деп турат. Ушул жерден партнерство дегенди басабыз. Басканда бизге мынакей «Новым консультантам» дейт. Ушул каталогдо каттаган консультанттарга эмне белек болору чыгып турат. Бул жерде мынакей бешинчи каталогдо Супергел деген парфюмерная вода белекке берилген атат, эгерде 1585 сомго заказ берсек. Тагыраагын карап көрөлүк. Тагыраагы 6-апрелге, 5-апрелге чейин 1575 сомго заказ берсек, катталып, анан заказ берсек, анда бизге кийинки каталогдо минимально 1080 сомго заказ берип, 1 сомго мына ушул атырды алып алсак болот экен. Бул новичоктор үчүн. Эми шаг белек. Так, барабыз. Бул жерде жок экен. Келиңиздер, эми мынакей сол тарапта үч сызык турат, ошол жерди бастык. Басканда продукция, анан главное меню деп чыгып калды. Келиңиздер, главное менюну басабыз. Бул жерден компания, сервис, анан партнерство деп турат. Келиңиздер, партнерствону басабыз. Басканда мынакей бул чыкты, жанагы ушул каталогдун белеги. Анан ылдый барсак, могу жерде «Стартовая программа для новых консультантов» деп турат. Мынакей баардык шаг белектердин түрү жана аларды кантип алуу керек. Подробнее ни бассак, баардыгы ачылат. Как принять участие в программе, кантип катыша аласыздар, биринчи шаг боюнча жана экинчи шагтан тогузунчу шагка чейин кандай шарттарды аткарсак, канча сомго белек алабыз. Бул жерде рубль деп жазылып турат. Сом менен алганда 2500 сомго заказ кетирсек, демек, 315 сомго алабыз. Бул жерде рубль деп турат, биздики боюнча 315 сом. Жана экинчи варианты 4999 рубль деп турат. Биз 4999 сомго заказ берсек, анда биздики боюнча 105 сомго. Так, мынакей экинчи шаг подарка боюнча дагы бул жерде өтө кенен маалымат берилген. Экинчи шагта мынакей «Оплатите заказы» дейт, от 2499 рубль или цифраларды көрүп атасыздар. Анан бизге эмне сунушталып жатат? Мынакей могу жерде 12 аромания атырынын 12 түрү берилип атат. Ушунун арасынан үчөөнү тандап алабыз. Мынакей «Получите три аромата на выбор», выбор бар. Үчүнчү шаг белек. Үчүнчү шаг белекте дагы мынакей кислородный универсальный пятновыводитель, пятновыводитель, мынакей сүрөтү. Анан порошок, порошоктон дагы эки түрүн же үч түрүн сунуштайт, ошонун бирин тандап аласыздар. Төртүнчү шаг белек боюнча, бешинчи шаг белек боюнча, алтынчы, жетинчи, сегизинчи, тогузунчу. Менде интернет начар болуп, азыр сүрөттөр ачылбай атат. Мынакей сегизинчи шаг подарок, анан тогузунчу шаг подарок. Бизде бул сегизинчи шаг подарок. Вот сегизинчи шаг подарок ушундай. Тогузунчу шаг подарок бул парфюмерная вода. Ал ачыла элек, мына жерден азыр ачылыш керек. Келиңиздер, ачылганча дагы белектерди карап коелук. Төртүнчү шаг подаркада, үчүнчү шаг подарка боюнча айтылды. Төртүнчү шаг подаркада болсо мынакей Окцеложи сериясынын каалаганынан төрт набор сунушталат. Бул жерде мынакей мына биринчи набор, экинчи набор, үчүнчү набор жана төртүнчү набор, төрт набор сунушталып атат. Ушул төрт набордун арасынан бир наборун тандап аласыздар. Бул жерде ар биринде төрттөн, бир гана үчүнчү набордо, үчүнчү набор дегенде гана үч штук. Себеби бул каталогдон да карап көрсөңүздөр, башкаларга салыштырмалуу кымбатыраак, кислородное сияние деп аталат. Шаг беш, бешинчи белекте бул жерде эмнегедир сүрөтү чыкпай атат мына жерден. Мен ушу интернет начар болуп ачпай атат, ошого да видео тартпай аттым эле. Бул жерде окусак болот. Тушь для ресниц. Бизге тушьтун төрт түрү берилет, ошонун арасынан бирин тандап алабыз. Губная помада. Губная помаданын да аябай көп түрү берилет. Ошонун арасынан өзүбүзгө жаккан цветин, жаккан түрүн тандап алабыз. Каял для глаз, көзгө сүйкөлүүчү карандаш. Бул жерден дагы бир канча түрү берилет, оттеноктор. Ошонун арасынан бирди тандап алабыз. Анан тональный крем. Тональный кремден дагы бир канча түрү сунушталат. Стойкий тональный Stay On дегенден эле үч түрү сунушталат экен. Диди крем да, СС крем да бар болуш керек эле. Ошолордун арасынан бир тональный кремди тандап алабыз. Бул бешинчи шагтыкы. Алтынчы шагтыкы мынакей, Дом Фаберлик сериясындагы продукциялар: газ плита жуучу каражат, айнек терезе жуучу каражат, туалет жуучу каражат, ванна жуучу каражат жана темир идиш аяктарга арнаган, ошолорду жууй турган каражат. Жетинчи шаг подаркабыз болсо эксперт сериясындагы химический пилинг продукциясы. Сегизинчи шаг подаркабыз мына ушундай сонун декоративная косметика, тоже тональный крем, Double Style деп аталат, двойной стиль, помада, тушь, лак. Булардын, помаданын да өң түсүн өзүңүз каалаганын тандап алсаңыз болот, лакты дагы каалаганыңызды тандап алсаңыз болот. Ал эми тональный, бул баардык өңдөрдү кубалап кеткендиктен, баардык териге арналгандыктан, муну тандаштын кажети жок. Ал эми тушь болсо объем, көбүнчөсү эле объемду жакшы көрсө керек. Кааласаңыздар колдоносуздар, кааласаңыздар сатып жибересиздер. Тогузунчу шаг подарка, бул жерде туалетная вода, туалетная эмес, парфюмерная вода, бир женский, бир мужскойну тандап аласыздар. Бул жерде бир канча түрү сунушталат. Ошондой эле парфюмерная гель для душа же женский, же мужской, каалаганыңыздан бир бирден аласыздар же болбосо эки женский, эки мужской кылып алсаңыздар болот. Бул жерде дагы өзүңүздөр тандай аласыздар. Менде азыр бул жерден дагы кандайларды тандаса болот, сүрөт ачылбай калды, но түшүнүктүү эле болду болуш керек баарыңыздарга. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.